Ассалому алейкум, мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн сиздер менен Жарнама ТВ каналы өзүнүн ишин Кара Суу районундагы Кара Суу базарынан улантмакчы. Мындан мурунку чыгарылыштарыбызда сиздер менен курулуш каражаттары дүкөндөрүн көрүп чыкканбыз. Ал эми көпчүлүктүн суранычы боюнча бүгүн Кара Суу базарындагы курулуш каражаттарын сиздер менен чогуу биргеликте көрүп чыгабыз. Анда эмесе биз жумушубузду баштадык. Мынакей, базардын кире беришинде эле дагы бир өзүнчө кичинекей дүкөнчө турат. Бул жерде цемент, жыгачтар, аки таш жана башка нерселер бар экен. Мынакей, дагы майда барат нерселер. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Цементтериңиз канчадан? 6 сом 30 тыйындан. 6 сом 30 тыйын. Сатылыш үчүн. Мунун башка түрлөрү барбы же жокпу? Бар. Дагы кандай түрлөрү бар? Ош бирим бар. 6 сом. Ош бирим 6 сомдон. Шипер бар. Кызыл кыячы? Кызыл кыя 6 сом 30 тыйын. Кызыл кыя 6 сом 30 тыйын. А бул жерде болсо рейкалар, жыгачтын башка түрлөрү бар экен. Булар мына 27 сом. Наркысы. Рейкалар 27 сом. 20 сом. Мунусу 20 сом. Мына ОСБлар 0,9да 800 сом. ОСБлар канчадан? 800 сомдон. 800 сомдон. 0,9у. 0,9у. Бир экиси бар 1000 сомдон. Бир экиси 1000 сомдон. Ал эми гипсокартон канча сомдон? 400 сомдон. 400 сомдон. А бул кайсы жактан чыгат? Казакстан. Казакстандан чыгат. Аки Өзбекстандыкы 20. Ал эми аки таш 20 сомдон, өзбекстандыкы. Кыргызстандыкы 7 сом. Кыргызстандыкы 7 сом. Достор, бул жерде болсо шифер бар экен. Шифердин баасы канчадан? 360 сомдон. Шифердин баасы 360 сомдон. Бул кайсы жактын шифери? Россия. Бул Оренбург шаарынан чыккан, Россиядан келген шифер экен, достор. Канттыкы бар анан. Мынакей, өзүбүздүн Кыргызстандан чыккан шифер дагы бар экен. Кайсы жерден чыгат? Канттан. Канттан чыгат. Мунун баасы канча? 370 сом. 370 сомдон. Биз алга карай жылганыбызда бизде могул жерде дагы бизге кызыктуу болгон эшиктер бар экен. Бул эшиктердин ар кандай түрлөрү жана ушул жерде жасап да берет экен. Бул эшиктердин баасы канчадан? Булар 3000 сомдон. Булар 3000 сомдон. 5ке 1,90 размер. Могул чоңураактарычы, эки ачылмай? Олар 4500ден. Булар 4500ден, э? Ал эми бул кандай эшик? Булар Өзбекстандыкы эшиктер. Өзбекстандыкы. Булар канчадан? Бул мына бир ачмасы 3700. Наркы эки ачмасы 5000 сом. Эки ачмасы 5000 сом. Ал эми бир ачмасы 3700 сомдон экен, достор. Бул жерде дагы ОСБлар бар экен. Булар канчадан? Булар половой 1400. Полго иштетилүүчү ОСБлар 1400 сомдон экен. Бул жагында болсо рейкалар жана ОСБлар, ДСПлар бар экен. Булар өзүбүздүн кыргызстандыкыбы? Ооба, өзүбүздүкү. Өзүбүздүн кыргызстандыкы. ДСПлар канчадан? ДСП 2200дөн. ДСПлар 2200дөн. Бул жагындагы ОСБлар? ОСБлар потолочныйсы 750 сом. А бул болсо потолокко иштете турган. 750 сом. 750 сом. А бул жерде ДВПлар турат. Булар канчадан? ДВП 450 сом. ДВП 450 сом. А бул рейкалар? Метри 25 сомдон потолочный. Потолочные метри 25 сом. Шифердики, под шифер 35 сом метр. Под шифер дейт. Шифердин астына кагылуучу рейкалар 35 сомдон дейт. Урматтуу достор, сиздердин назарыңыздарды эми биз курулуш каражаттарына керектелүүчү абдан зарыл болгон темир каражаттарына бөлмөкчүбүз. Анда эмесе биз жумушубузду ушул арматуралардан баштадык. Бул арматураларыңыздын баасы канчадан? Бул арматуралар метри 25 сомдон. Бул канчалык арматура? Размер 12лик, Кытайдын арматурасы. Бул Кытайдын арматурасы. Бул жерде контейнердин ичинде сеткалар бар экен. Бул сеткалар? Жер тосо турган сеткалар. Мына жерде жаткан экилик оцинковка зымдан токулган, бою, бийиктиги 1 метр 40 сантиметр, узуну 10 метр. Пулу 900 сом. А бул жердеги тикенектүү зымдар да бар экен. Бар. Наркы бийик жыйылган кара зымдан токулган урлону 100 метр, пулу 500 сом. Андан беркиси оцинковка ак зымдан токулган, узуну 80 метрден, урлону 580 сом. 580 сом. Андан кийин 1,9дук черный зымдан токулган сетка, жер тосо турган сетка, боюнун бийиктиги 1 метр 40 сантиметр, узуну 10 метр. Акчасы 650 сомдон. Мунун акчасы 650 сомдон. 650. Кечиресиз, буну биз эгер алсак, өзүбүз кураштырып алабызбы, э? Жок, бул кураштырылуу ошо. А бул жерде кандай темир каражаттар бар? Арматура, Россиянын арматуралары. Канчадан Россиянын арматуралары, канчадан? Размерине карап, эң кичик размери 10дук размер. Баасы? Метри 44 сомдон. А, бул жерде? Одон чоңу 12лик размер. 62 сомдон метри. 62 сом. Андан чоңу 14түк размер. 14түк арматура. 82 сомдон. Метри 82 сомдон. Швеллер канча сом? Швеллер 6,5дык размерден 16лык размерге чейин бар. Анын размерлерине карап баалары. Эң көп керектелүүчү размер канча? Эң көп керектелүүчү 10дук швеллер. 10дук швеллер. 10дук швеллер. Анын баасы канчадан? 680 сомдон. Метри 680 сомдон. Россиянын швеллери, узуну 12 метр. Россиядан келет, э? Россиядан келет, калың, сапаты жакшы. Мынакей, бул жерде болсо дагы сетканын башка түрлөрү дагы бар экен. Булар, мына жыйылып турган сеткаңыз канчадан? Томолок болуп жыйылып тургандар, клеткасы 3гө 3 делет, оцинковка, заңдабай турган зым, бир урлону 10 метр. А бул заңдабайбы? Заңдабайт, чирибейт. Баасы 1500 сомдон. 1500 сомдон метри. Сол жакта упаковка болуп жыйылган 1,9дук оцинковка зымдан токулган, бул дагы бою 1,40, узуну Баасы? 10 метр, 850 сомдон. Мунун баасы 850 сомдон, бою 10 метр, э? 10 метр, узуну 10 метр. А, узуну 10 метр. Бою 1,40. Бою 1,40. А бул жерде, достор, угольниктер турат. Угольник размер 50тик, 5тик деп коебуз. Бишкектен чыккан угольник, калыңдыгы калың, метри 160 сомдон. Метри 160 сомдон. А бул жерде эмнелер турат? Бул жерде лист, дарбаза жасаганга иштете турган лист, размери узуну 2 метр, туурасы 1 метр. Булар 1400 сомдон башталат, 1400 сомдон бирлик толщина. Анан калыңдап, эң калыңы 4түккө чейин бар. 4түк толщиналар 5500 сом. Ортолуктарында дагы размерлери бар. Ал эми бул жерде профилдер, турбалар жана башка дагы темирдин түрлөрү бар экен. Албетте, булардын баарынын баасын айтып өтсөк, биздин убактыбыз аябай көп кетип калат. Ошондуктан бул жердеги видеодон көрүп, өзүңүздөр келип, баасын сурап, келишим баа менен сатып алсаңыздар дагы болот. Мынакей, бүгүнкү чыгарылышыбыз дагы өзүнүн аягына келип жетти. Эскерте кетүүчү нерсе: «Жарнама ТВ каналынан көрүп келдик» деп сатуучуларга айтсаңыздар, сиздерге атайын арзандатууларды кылып беришет. Биздин кийинки чыгарылыштарыбызда сиздер менен амандашканча, сак саламатта калыңыздар демекчибиз.